Да, всегда давал разрешение. Так. Мен сага акча бердим. Я тебе дала деньги. Мен сага ар күндө акча берчүмүн. Күндө мен сага акча берчүмүн. Тебе всегда давала деньги. Хорошо. Андан кийин азыр Динара эже, сизде кезек болот. Так. Рассказывать. Так. Айтып берүү, рассказать. Динара эже, мен айтып бердим. Кандай болот? Микрофон. Я рассказала. Мен айтып берчүмүн. Я рассказывала. Умница. Мен кече балдарга жомок айтып бердим. Я вчера Детям детям рассказала сказку. Ага. Сказку. Хорошо. Мен күндө кечинде балдарга жомок айтып берчүмүн. Я каждый вечер детям рассказывала сказку. Во, голова работает, соображение работает. Демек, качан айтып бердик десек, рассказал, айтып берчүмүн. Көп жолу болсо, рассказывал. Хорошо. Андан кийин Гүлзина эже азыр сизде. Успевать. Так. Мен кече жумушка успеть кылдым. Үлгүрдүм. Я вчера Успела. Өткөн чакты успеть. Эже, сиз англис тилчиси? Англис тилинде мисалы үчүн too close десе эме болот го, бул инфинитив болот жанагы неле деп коет эле, ing эле. Too close. Ошону алып туруп, туну алып, дыны койсок өткөн чак болот го. Дыны койсок. Орус тилинде мисалы үчүн успеть десек, т менен мияк знак англис тилиндеги туну билдирет. Ту деген бар го, too close. Демек, ошону т менен мияк знакты алып салып, ордуна л тамгасын кошсок, это прошедшее время болот, өткөн чак болот. Успел дейбиз да, демек, успел. Я успела. Хорошо. Андан кийин мен жумушка ар дайым үлгүрчүмүн. Я всегда Успевала. Хорошо. Ушул теманы дагы деле ачыктайынбы же башка темага өтөйүнбү? Ким кандай ойдо? Мага биздер ачыктап кое бериңиз. Кадимкидей сабакта отургандай эле шашылбай өтүп атам го. Так, андан кийин Кундуз передавать. Передавать берчүмүн да, кундагы. Передала, бердим, передавала, берип жиберчүмүн, берип жиберчүмүн. Хорошо. Берип жиберчүмүн. Ага. Мен кече акча берип жибердим. Я вчера передала деньги. Ага. Мен ар дайым акча берип жиберчүмүн. Я всегда передавала деньги. Передавала деньги. Хорошо. Алар мага пакет берип жиберишиптир. Они передали мне пакет, да? Ава. Алар күндө мага пакет берип жиберишчү. Они всегда передавали мне пакет. Пакет. Хорошо. Андан кийин Айзада. Встать. Вставать. Так. Айзада. Барсызбы, Айзада? Так. Мен турдум. Я встала. Мен мурда саат 7-де турчумун. Я раньше 7 часов Вставала. Турчумун. Вставала 7 часов. Көп жолу, кайталанганда. Көп жолу.
Көп жолу вставала. Алар турушту. Они встали. Они встали. Алар турушат эле. Они вставали. Они вставали. Они вставали. Хорошо. Так, дальше. Продать, продавать. Продать, продавать. Продать, продавать. Так, сатуу өкө тең, Динараже, мен не сатасыз? Бирдемке сатпайсыз, сатуучу эмеспи? Так, мен кымыз саттым. Я продала кумыс. Кумыз. Ага, хорошо. Мен мурда кымыз сатчумун. А я раньше продавала кумыс. Ага, демек көп жолу, Суусамырда туруп алып, ошко өтүп кетсең да сатып аткан болсо, бияка өтүп кетсең да сатып аткан болсо, демек көп жолу сатыпсыз. Анда продавала. Продавала. Бир жолу саткан болсоңуз продала. Продала. Үйүңүздү продала дейсизби же продавала дейсизби? Продам дейм да, бир эле жолу сатам да. Продала дейсиз. Продала. Себеби бир жолу эле сатасыз. Дом продала. Продала. Продавала десеңиз сатчумун. Анда кайра сатып, дагы башка үйдө алып, анда сатып иштеген болсоңуз, анда продавала дейсиз, Көп жолу. Түшүндүрө алып атамбы? Так. Томун. Ага. Так, Гүлзина эже, сравнить, сравнивать. Сравнить, сравнивать. Сравнить, сравнивать. Так. Демек, салыштыруу, Гүлзина эже, мен салыштырдым. Микрофон. Я сравнивала. Я сравнивала. Биринчи жагы менен сравнить, сравнивать. Я сравнила. Я сравнила. Я сравнила. Ага. Мен салыштырдым. Ага. Мен салыштырчумун. Я сравнивала. Я сравнивала. Ага. Мен сени аны менен салыштырдым. Мен салыштырдым деңиз, каганын мен айтам. Мен салыштырдым сени аны менен. Я сравнивала. Салыштырдым биринчи жак. Я Сравнила. Я сравнила тебя с ним. Ага. Мен сени аны менен салыштырчумун. Я сравнивала тебя Тебя с ним. С ним. Хорошо.